Урматтуу Москва шаарында эмгектенген мекендештер, эгерде сиз Москва шаарында иштеп жүрүп, документиңиздин мөөнөтү бүтүп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, анда Заманбап автоунаа менен көп жылдан бери Москвадан Казакстан чек-арасына каттап, жүргүнчүлөргө ыңгайлуу жана арзан кызмат көрсөткөн Аброр мырзага кайрылыңыз. 24 саат бою WhatsApp жана телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. Номери +7929 927 3169 +7925 721 65 98 +7965 173 99 03. Lanos 2 чыккан жылы 2000 чыккан, объем 1.5, расход 78 литр, коробка механика, ценасы 150 000 сом. Nexia баасы 130 000 сом. Чыккан 2003 жылы чыккан. Объем 1.5, коробка механика, расход 910. Lanos Chevrolet баасы 135 000 сом. Чыккан жылы 2006 жылы чыккан. Объем 1.5, расход 7 литр, коробка механика. Видишь? За таза. Nexia баасы 120 000 сом. Чыккан жылы 97 жылы чыккан. Объем 1.3, расход 6-7 литр, коробка механика. Кандай укам? Таандыңбы? Тартып коем сени. Nexia баасы 170 000 сом. Чыккан жылы 2009 жылы чыккан. Объем 1.5, расход 6-7 литр, коробка механика.
Nexia бағасы 220 мың сом. Шыққан жылы 2010 жылы шыққан. Объем 1.5. Расход 6-7 литр. Коробка механика. Neresi? Nexia. Бағасы 200 мың. Шыққан жылы 2012 жылы шыққан. Объем 1.5. Коробка механика. Расход 5 литр. Nexia. Бағасы 160 мың сом. Шыққан жылы 2011 жылы шыққан. Объем 1.5. Расход 7-8 литр. Коробка механика. Nexia DU ценасы 120 мың сом. Шыққан жылы 96 жылы шыққан. Объем 1.5. Расход 6-7 литр. Коробка механика. Vurulğan emez, bagajlarını açıp verin, çirgin yok. Yemek yedim Allah'a. Nexia. Бағасы 150 мың сом. Шыққан жылы 2007 жылы шыққан. Объем. Коробка механика. Расход 7-8 литр. Объем 1.5.